Биздин 11 ТВ каналында 500 000 болду. Чоң рахмат, чоң рахмат. Биз деген баарыңыздарга ыраазычылык билдире кетет элек. Ушул 500 000ду биз сиздер менен чогуу кылдык, туугандар. Урматтуу достор, биз силерге айтканбыз, 500 000 болсо, биз Ванчопа кинотасмасын киргизебиз деп. Айткандай эле, мына кинону киргизип жатабыз. Эмне үчүн ушунчалык принципиалдуу түрдө биз деген 500 000ду күттүк, урматтуу туугандар? Анткени канчалык көп лайк болсо, канчалык көп көрүүчүлөр болсо, ошончолук биздин өнөктөштөр ишенет, ошончолук бизде көбүрөөк проекттер болот, урматтуу туугандар. Ошондуктан Достор, кыздар жана балдар, эжекелер, байкелер, биздин каналга катталгыла. Оп оңой эле катталуу үчүн Gmail почта керек. Gmail почтаны эмне деп койчу эле? Создавать этип. Создавать кыласыңар дагы, анан Ютубка киресиңер, 11 ТВны басасыңар, подписаться, колокольчик бар монда, коңгуроо, коңгуроону басып койгула. Ошо коңгуроону басканда биздин видеолор чыккан сайын эскертүү келип турат. Эң маанилүүсү, эрке сары жакында чыгат. Биздин подписчиктердин арасынан биз деген жакшынакай сонун белектерди белекке берген жатабыз. Жазылгыла сөзсүз түрдө. Видеонун алдында бүгүн смартфон ойнотобуз, эрежелерин алдынан окуп алсаңар болот. Акыркы сөздү биз деген Рася байкебизге берип коет элек. Келиңиз, байке. Кудай буюрса, бир успокойтесь. Кудай буюрса, 1 миллион подписчик болот. Кудайым буюрса, биз деген эң чоң каналды жасайбыз Кыргызстандагы. Баарыбыз чогуу кеттик. Мы не один, снимай всю команду, вот Дай, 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 сними. Вот она, команда. Еще на улице. Менин атым Данияр. 2000-жылдардын башында атам экөөбүз чыныгы көчмөн болуп кеткенбиз. Эмнеге? Атамдын жумуштарына байланыштуу биз шаардан шаарга көчкөнүбүз көбөйүп кеткен. Өзүм жөнүндө айтып кетейин. Эсиңердеби, ар бир класста эч ким менен сүйлөшпөгөн жүдөгөн лох бар. Ошондой лохтордун бири менмин. Эмнеге лох болуп калганымды билбейм. Балким, спортко барган эмес үчүн же апам жок болуп, өзүм өсүп, аябай жумшак болуп калсам керек. Бирок бул окуя мен жөнүндө болуп аткандан кийин, жашоомдо өзгөрүштөр болот го деп ойлойм. Бул мага аябай керектүү кадам болуш керек. Жаңы үй, жаңы жашоо жана ушул жаңы мектеп менен мен өзгөрөм деп чечтим. Бирок ушул ойго келгенде мен кайсы мектепке киреримди биле элек болчумун. Саламатсыңар, балдар. Отургула. Бизге жаңы окуучу келди. Төртүнчү чейректи биз менен чогуу окуйт. Тааныштырып өтөйүн, аты Данияр Тилек уулу. Данияр, эшимдин жанында орун бош экен, ошол жерге отура кой. Данияр, отура кой бош жерге. Эми, балдар, сабакка көңүл бургула. Жаңы теманы өттүк өткөн сабакта, эми кайталайбыз. Дептериңерди алып, Жазгыла. Х квадрат алуу. Эшим. 5 х. Данияр. Кошуу. Каяктан келдиң? Тамыр. Бишкектен. Табытын астына х алуу. Түшүндүңөрбү косинус, синус эмне экенин? Эшим я, тиги мени эмне карап атат? Ким? А, ал копченый да. Ал айылдан бизге бешинчи класста көчүп келген. Ал кичинекей кезинен эле көп кара жумуш кылып, күчтүү болуп калган. Колдорун көрдүңбү? Биринчи атаман, экинчи атаман болмок. Отургула, акыркы парта. Бирок суюк аны духун түшүрүп салган да, суюк. Ал бала спортик, өзү торпеда. Бирок бир минус бар да, бир минус. Экинчиси. Бабник да, бабник. Ал мен менен өтө. Жок, ошондо суюк биринчи атаман болуп атабы? Жок, жанында көрдүңбү, быштак. Ал дагы бабник. Эмне кыласыңар, эй? Эмне аңыраясыңар, эй? Бирок ал борч понтторго жакын. Эмне деп атам мен сага? Ошол биринчи атаман болуп атабы? Жок. Данчик, Данчик, отосоң. Ванчопаны тааныйсыңбы? Ванчопа? Акырын. Ал бүт районго авторитет, бирок өзүм тааныбайм, мындай эле уккам да. Ванчопабы? Ал легенда. Ой, ал көздөрү менен эле коркутуп коет адамды. Анын буттары дөңгөлөк. Ванчопабы? Ал вообще менчи чоңойгондо Ванчопа болом. Мне говорили, что если не слушаться родителей, то злой Ванчопа заберет. Токтосоң, токтосоң, ал каякта окуйт? Ал окубайт, районду карайт, районду. Жат болот. Макул, биз да мектептен жазып жүргөнбүз го. Менин ордума жат жаз жазып койчу. Өзүң жазып алма. Эмне кыл дейсиң? Өзүң жазып ал. Сабак бүткөндөн кийин мектептин аркасына келип калчы, макулбу? Сен жаның отурганга опасно болуп калды. Эшим. Жакшы бала болчу, э? Данчык кандай киши эле? Данчык кандай киши эле? Түшүнгөн жоксуңбу? Тагдырыңа балта чаптың. Үйдөгүлөрүнө кабар айтып койгула. Кел. Болбу өзүң. Давай, суюк. Давай, давай, давай. Мен дайыма лох болчумун деп башында айтпадым беле. Өмүр бою таяк жеп жүрүп, бир нерсени аябай жакшы үйрөндүм: буйтаганды сонун билем. Эй, жигиттер! Эй, жигиттер, понт! Понт! Ванчопа братан чакырып Ванчоп атат. каякта? Стадиондо. Суюк, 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 Ванчопа чакырып атат. Суюк, Ванчопа чакырып атат. Тарагыла, эй! Эй, ё-моё, эй! Данчик, сен дерзкий турбайсыңбы? Айтпайт белең ушундай дерзкиймин деп. Э, жүр, жүр, Ванчопа чакырып атат, бас, понт көрөбүз. Аркылар башка райондун балдары. Тигилер биздин райондун балдары. Эмне, тайның айтты аны? Э, кандайча тайнең айтты? Бир братчика бар, биздин мектепте окуйт, бирок алардын районунда жашайт да. Ошон үчүн понт болуп атат. А тигине Ванчопа. Көчөнүн балдары үйгө эрте кайтышат, чыпалагын тийгизсең, апасына айтышат. Көчөнүн балдары мурда мындай болчу эмес, биздин кезде жигиттердин көзүнө жаш толчу эмес. Беркеле. Эмне, понтту бунт кылып, ичиңерде өрттү сыртка түрткүлө, кимиңер? Азыр чабышабы эми булар? Главный бул жерде. Жок, эй. Сенби? Сүйлөчү, эмне болду? Бул речь понт. Ооба, сөз менен бүтүп калат. Эгерде силер ага понятие берсеңер, алар ушул райондо, силердин райондо движение кылган болсо, силерге брачка болмок. Мына окуган мектеп районунда бул балдардан понятие алып, ошол жерден движение кылып жүрөт. Ошондуктан буларга брачка болот, түшүндүңөрбү? Анда сенпи, жигиттер? Бошсуң. Сен билбейсиңби кандай понттор бар экенин? Жок, мен понтко барган эмесмин да. Азыр айтып берем. Растына рас бар, беспредел бар, Эркек болгондон кийин. Сөз понт бар. Мирби? Бирок ушунун баардыгы беспредел болуп кетиши мүмкүн да. Эмне, женский болуп кийип алган? Кандайча женский? Мындайча эле, ушундайча эле, эркек болгондон кийин. Тупой понт бар. Сен кимсиң? Эй, сен кимсиң деген мага, сен кимсиң? Аме! Колум чөнтөктөн чыга элек, сен кимсиң дегендей, сен мага кимсиң? Мен сага конкретно айтып атам. Сен кимсиң деген мага, мен сага сен кимсиң деген мага, сен кимсиң? Сен кимсиң, я? Ким прав, ким не прав, түшүнүксүз да. Быштак! Бала! Э, бола, норма жүр, э? Эмне дейсиң? Э, эмне дейсиң дейсиң, эмне дейсиң? Э, мен сага эмне дейсиң десең, сен мага кайра эмне дейсиң, эмне дейсиң? Экөө тең тупят. Эй, алдың эмне артыңда? Бул жөн эле, братан. Сен эмне, рамсага келдиңби? Жок, братан, бул жөн эле. Кол менен чабышпайсың, эркексиңби сен? Бул беспредел да. Берсең. Чабышкың келип атабы? Жок, братан. Баары караганда ушул чабышкысы келип аткан турбайбы бүгүн, э? Анда чабышасың бүгүн. Арабызда чабышкысы келгендер бар. Давай. Суюк, сен чыгасың. Экөө раз раз, давай. Өлдү го жигит, э. Бери тургула калгандар, э. Болду, э, болду. Болду, болду. Өзүңдүн куралыңан өзүң эле сындыңбы? Мындан кийин билип жүр, макулбу? Түшүндүңбү? Мындан кийин эркек болгондон кийин эркекче чабышып жүр. Балам, биринчи күн кандай өттү? Жакшы эле. Мугалимдер кандай экен? Балдарың менен тааныштыңбы? Мугалимдер мугалимдердей, балдар балдардай. Ошол. Достоштуңбу? Ата. Достошкондо эмне толк бар? Баары бир бир күнү көчүп кетебиз. Башка үйгө, башка мектепке. Дайыма эле ушинтип жүрбөйбүзбү? Мен достошуп алып эмне кылам? Бүгүн бар, анан эртең жок. Балам, мен сени түшүнүп атам. Сен эптеп чыдап, ошол окууңду бүтүрчү, аягына чейин жетип. Дос деген келет, кетет дегендей. Бул сен үчүн. Макулбу? Макул. Э, ал мирге барган бала экен да, мирге. Мен аны кайдан билейин? Салып берип койдум. Үй тапшырмаңды жасап койдум. Тилеги тегиз окшойт э. Зато үй тапшырма жасап койду, а сен көчүрө алмай. Эми доскага чыгып. Клара Ахмедовна. Ким айтып берет? А бул Чуток. Чуток, ооба, 10-класста окуйт, бирок өзүнүн классташтарына караганда эрте эле чоңоюп алган да. Клара Ахмедовна, силерди директор чакырып атат. Ай, сен калп айтпачы. Өткөндө чуркап барсам, эч ким жок экен. Чын, Клара Ахмедовна, ишенбесең айтайын, Клара Ахмедовна директорго барбайм деди деп. Чындап эле чакырып атабы? Балдар, силер тынч отуруп тургула. Э, баштагы сөк, эмне отурасыңар, баспайсыңар болуп. Чуток лучший. Окугуласың. Эй. Вперед. Жанара, эртең саат 5те эмне кыласың? Кайра эле тамашаларыңды баштадыңбы? Жок, чын эле айтсаң, эртең саат 5те эмне кыласың? Бош элеме? Бош элесиңби? Ооба. Эми анда ашар келбейсиңби? Ой, Чуток. Чуток, билесиңби, бир гана сен чуток дей аласың. Чуток. Бул эмне? Э, суюк. Эмне кылайын деп атасың? Кандай чабайын деп атасың? Чисто прогиб чабып, тиземеп турам го. Тиземдеп турам? Э, чыкканак баатыр эле кылып сал. Оозу канап, бети канжалап калса. Э, аябай эле го. Аябай эле. Казнетип салсачы. Эчтеке болбойт. Жантпайсың. Беспредел кылбайлы, беспредел. По кругу. Же эмне, копченый сен эле төбө асылып коесуң. Балдар, эме, речпонт кылбайлыбы? Эмне? Баягы сөз менен чечет го. Э, коркпочу, коркпочу. Биз сага тийбейбиз. Бас, Ванчопа братан, көрөсүң. Бас, эй! Эй, братан, салам алейкум. Желдеттер келди. Общий. Общий, общий. Мына ушул бала болчу. Сенби? Бас. Молдур болбочу, конечно, молдур болбочу. Братан, эме, тиги сөз менен эле бүтүрбөйлүбү? Речпонт. Жок, биякты сөз менен бүтүрө албайсың го дейм. Биякта металлоломдун баарын көрдүң да, ушунун баарын бияка алып келесиң. Темирлерди бияка жыйнайсың, алюминий жестин баарын бияка жыйнайсың. Болду. Эми ушуну бүтүрө бер, анан дагы ойлонобуз да. Буякты шыпырыш керек болчу. Хорошо. Э, жигиттин гүлдөрү, жигиттин одуванчиктери, кандайсыңар? Э, ойнобой калдың. Э, братан, бир кон, бир кон ойнобо. Телевизор бузулат. Ой. Братан, бир кон, бир кон. Бас, бас, бас. Ойнобой калды. Кашкалдаки, бешбармаки, скоро будет кадиллаки. Э, сүйлөгүлө, жаңылыктан жайгыла, түркүндөн түрткүлө. А, братан, братаню, буратиню. Суюк, суиню, сеньорита. Мое сердце разбито. Эме, братан, мен кетерейин, э. Сен каяка? Эме, тигил. Эмне тигили? Братан, могу деген клон деген сериал көрөт. Көрөсүң, ошого кетип кой. Братан. Кыздар көргөндө. Көргөн эмесмин. Эмне ал клон деген? Э, клон деген сериал чыккан. Жөн турсаң эме? Короче, Лукас деген бар, Лукас деген бар. Анан Жади деген бар. Жадинин күйөөсү бар, Лукастын аялы бар. А Жади Лукас сүйүп калат да. Анан Лукаска жетпей, Лукастын клону жана түгөйү Лео дегенге жабыша баштайт. Сен мунун баарын кайдан билесиң? Кыздар айткан жок. Өзү ушасыңбы? Көз алдында ушасыңбы? Уялма. Калдым анда мен. Чо, сабактарыңар кандай анан, жигиттер? Братан, баары жакшы эле. Просто географиядан качып кеттик. Сен качып кеттиң, биз суранып эле келдик. Ооба. Общий качасыз дебедиңерби? Жигиттер, эмне кыласыздар география? Мына мен силерге география айтып берем. Мына шаар бар. Шаар эки берекке бөлүнөт. Восток, запад. Мына биз востоктун балдарыбыз, туурабы? Ичинен райондорго бөлүнөт. Райондун ичинен толпаларга бөлүнөт. Толпанын ичинен двордорго бөлүнөт. Биз башынан эмне болчу элек? Дворду кармачык, андан кийин толпаны кармадык. Андан кийин районду кармабайбыз. Анан бир беректи кармабайбыз. Аягында, жигиттер, шаар биздики болот. Жигит болсоң, шок бол. Шок болбосоң, лох бол. Братан, а лох болбосоң? А лох болбосоң, жок болосуң. Жакшы. Эй, Чопа! Салам алейкум. Как вы? Металл принесли? Да, вот. Уурдап алдыңар, э? Украли обратно где-то. Да я за свою жизнь ни болта не спер, блин. Да вы в прошлый раз вон медь принесли, после этого вон на следующей улице этого. Света не было. Данчик! Тут пацаны нахулиганят. Да я тебе говорю, это пацанята накосячили на меня. Чё так, дядь Ваня, тебе принесли, я чё эти, вот чё? Не, вот это вот точно украли, видите, новое. Да где бы я украл? Кому надо было лезть кому-то новое? Смотри, нормально, как это, кефаль. Несите металлолом, Украсть вот, надо. Металл, который на поле валяется, где-нибудь там, вот, лежит где-нибудь, вот такой металл несите. Вот, вот. Нет, дядя Вань, дядя Вань. Жене отдай, жене подари. Ойнойт го ал деле адам да. А мондай фишкасы бар, карап. Колду монтип туруп, көтөрүп туруп монтет. Тамаша, тамаша. Балдар, менде бир суроо бар да. Билбейм, эмнеге Ван Чопа? Билбейсиңби? Аты Чолпонбек да. Анан Чопа. Ванчы башында, Ван эмнеге? Ой, Ван Дамды жакшы көрчү, ошон үчүн. Вандамды? Ал ваннада төрөлгөн вообще-то. Ваннада? Ооба. Э, ал жанагы ванна, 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 ванна. О, ири деген. Ошолорду жакшы көргөн үчүн Ван Чопа болуп калган. Не жөнүндө сүйлөшүп атасыңар? Мындай эле, братан. Саат канча болду? 2, братан. 2. Саат 3тө бир понт коюш керек болчу да. Так, жигиттер, силер көрүнбөй эле ушул жакта туруп тургула. Мен барып сүйлөшөм. Ну, на всякий да. Если что, зарядта стартта болуп тургула. Смело, братан. Сүйлөшкөндөй эле, если что. Э? Толпа келип алып турбайбы? Чачатып болсун. Братан чечет. Смело. Смело, сөз менен жейт азыр. Братан, тип да. Эмне жөнүндө сүйлөшүп болду экен? Азыр карап тур, карап тур. Салам алейкум, кыздар экен на воздушном шарике. Кандайсыңар анан, э? Мына бүгүн мен менен мояктан ким таанышат? Сенби? Сен таанышасыңбы? Кармабаңыз мени, байке. Апей, сен ушундай белең, э? Так, бул таанышпасаң да эмне, сен таанышасыңбы? Мага таанышкан болбойсуң. А, сен да ушундай белең. Эмне келдиң анда бияка? Тур, үйүңө бар. Так, таанышпасаңар анда мен менен танцага ким түшөт мояктан? Мен түшөм. Аме, эй, сен эмне, апаң жапкан нанды сагындың беле? Сагынган жокмун. Эмне? Сагынып жүр. Так, мояктагы баарыңар ар бириңер апаңар жапкан нанды сагынып жүргүлө. Түшүндүңөрбү? Э, түшүндүңбү деп атам, э? Ооба, ооба. Отуруп тургула. Огонь, огонь, огонь! Дальше качма! Качма, качма! Кел, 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 кел! Розыгрыш, розыгрыш, коркпо, болду. Баары өттү, красавчик, достойно. Качкан жок, э? Качкан жоксуң. Бандураш десе. Тизеге тур бол. Тизеге тура кал, тизеге. Болуп аттан. Жок, мындай, мындай, мындай. Так. Посвящаем тебя. БКШЧ деп коесуң. Сушан чалып кал, э? Бекирде ортодо калды. БКШЧ бул бат кыймылдаган шок чечектер. Ошол шок чечектердин бандасына эми мен дагы кирдим. Э, кайдагы толпа? Растан чыгасың? Смело! Э, смело? Смело! Э, смело деп духту кудай берип тур да. Кимге? Мага. Базар жок. Растан распы? Ооба. Э, коркотуп атасыңбы? Э, коркотуп атасыңбы? Лежащих бьют бу? Бьют! Э, давай не бьют, э. Давай не бьют! Растан распы? Ооба! Э, суюк чыкчы. Эй, эй! Амбалсыңбы? Ооба. Я! Эй! Сындырабыз азыр! Дальше чыкпайсыңбы? Не турасың? Давай. Не? Давай, дальше, дальше. Дальше, коркпо. Эй, чоң турбайбы? Эй, давайга мен дамы жок, давай, делай. Блин, еще бутуна ботас. Ботас сеники туфли эчтеке болбойт, давай. Катуураак же, давай, давай, давай. Стойка, стойка, коркпо. Двоечка, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай. Суюк. Неме, токто, токто. Эй, кимди талкалайсың? Эй, Данчик, бул деген план болчу да, план. Ар бир күн сайын балдар менен аралашып, аларды жакшы таанып баштадым. Мына, мисалы, Быштак аябай ачык адам, оозуна эмне келсе, ошону сүйлөгөн адам экен. Переправа, переправа. Берег левый, берег правый. Снег шершавый, кромка. Эмне күлөсүң? Кому память, кому слава. Өкүңүз кылмады. Кому память, кому слава, кому темная вода. Баса Быштактын кулагы жөнүндө. Ал спортсмен көрүнгүсү келип, кулагын сындырайын деген. Бирок азыр күйүп калган кулагын көргөндө, аны эч ким спортсмен дебейт. А Суюк болсо мага көп нерсени үйрөтүп баштады. Кай жерде болбосоң дагы, дайыма өзүңө турушуң керек. Кечирип койчу, пожалуйста. Эмне кечирип койчу? Э, Суня, суюк кой. Коркпо, эч качан коркпо. Уверен бол. Биринчи баштан иштей тепкиле. Чуток болсо кандай өзүн кыйын сезбесе дагы, баары бир андай эмес экен. Тигип бери. Тигип бер деп апам урушат. Басамы? Бас, тигип бери. Бас. Бирок эч качан повод бербейт. Кечээ күнү мушташып кеттим. На. Ким менен? Да, бир мужик менен амбал, ё, повод берген жокмун. Копченый көп сүйлөбөсө дагы, ырдаганга аябай жакын. Белый снег, серый лед, на растрескавшейся земле. Ванчопа менен дагы жакын таанышып калдым. Экөөбүздүн окшош жерлерибиз көп экен. Ал атасы жок өссө, мен апам жок өскөм. Первыми на первом. Фабрика звезд 1, группа «Корни». Космос, где тачку упер? Такая только у меня и у Майкла Джексона. Потому что я эксперт. Мы прокачаем твою тачку, Кристин. От независимой телекомпании «Вид» подарки в студию. Ванчопа менен таанышканда көп нерсени билип калдым. Мисалы, рэкет. Мурда деле билчүмүн, бирок азыр башка тарабынан тааныдым. Азыр силер мына түшкө чейин сен 400 сом, сен 300 сом, 250, 200, 100 сомдон таба каласыңар. Давай, ноги, ноги аралап, шуры муры. Райондогу рэкетти сетевой маркетинг менен салыштырсам. Жожулор, бүгүнкүсүнөн чуркап коелу, э? Сенден 80 сом. Мисалы, бир братан беш адамды чогултат, ошонун арасынан ар бирөө дагы беш адамды чогултат, алар дагы бешөөнү чогултат. 25 сом, сен 20 сом, 30 сом, 15 сом, 10 сом таап келесиңер, макулбу? Жана ошол балдардын баары аягында бриллиантовый братан болгусу келет. Кандай болсо дагы, менин жашоом өзгөрүлүп баштады. Күндөн күнгө мен өзүмө ишенип, кыялдар менен максаттар такыр өзгөрүлдү. Хорошее будущее, она займет прочное пятое место. Кошманды таң каалайбыз. Ойгонуп, бирок дагы деле ысык жууркандын койнунан чыккысы келбей жаткан замандаштарыбызга дагы таң кутмандуу болсун демекчибиз. Let's go! Кое турчу. Мен сен менен сүйлөшүп алайын дедим эле. Мен азыр тиги кичине шашып аттым бир аз да. Окууларың кандай? Жакшы эле. Көптөн бери үйгө токтобой калдың. Мен азыр тиги Анан окууңа тапшыра албай калба. Тапшырам. Же мектебиме кире кетейинби? Ооба. Я прошу тебя, Жанни, станцуй. Для меня. زحمة وتاهوا الحبايب، زحمة ولا عادش رحمة. Кандай, братаньо? Чуток чөнтөктөн чыгасың го. Эмне болду? Кел. Братан, понт. Мугалим черикке койбой атат. Бай ата. Мага эмне айтып атасың? Бар, ата энең менен чеч. Ата энем айтсам, өлтүрөт да мени. Анан? Ошо, анан мугалим ата энең менен кел деди. Анан байке катары барып коесуңар, братан. От души, братан. Ой, ал мектепте бүт мугалимдер тааныйт мени. Ал практикант, эч ким билбейт, жаңы келген. Барып койгулачы от души. Чечсе болот экен анда. Саламатсыңарбы? Сизге ким керек эле? Мындай понтторго мени чакырбай жүр, макулбу? Макул, братан. Неудобный болдуң го. Окуу сабагыңды. Макул. Эме, братан, жанагы полегечи. Эмне, эмнени катып атасың? Эмнени ката калдың? Эчтеке эле. Жана айба бар го. Эмне ал? Братан, бул личный да. Личный болсоң, мен сенин ата энеңмин да берчи. Жок, братан. Эмне бул? Анкета. Окуйлу. Аты жөнүң Элдар Чоткеев. Жакшы көргөн тамагың бризоль. Бризоль? Ооба. Жеп көрдүң беле деги? Жок. Жеп көрө элексиң. Анан жазып койдум. Ооба. Бар деле жазыптыр, анан мен деле жазып койдум. Ой, братан. Любимый цвет нежно-пурпурный. Нежно-пурпурный? Бул кандай цвет? Мына момундай. Бул серо-буро-малиновый да. Кого ты по секрету любишь дейт. Толтура элексиң мындан ары, э? Эй, бул сонун экен да. Иә. Кете берсең эле ар бир кыздар бирден страница экен да, мындан, а? Деп алып туруп эле, мынтип, Алина, Наргиза, мына фамилия, ат, адрес, телефону менен чогуу. Биякта сүрөттөрү бар болсочу. Монтип эле кете берсе, бирден кыз чыга бергендечи. Кийин чакпаш керек ушундай, э? Сүрөтү менен, э? Биякта эмне оролуп турат? Не открывать дейт. Закрытая страница бар экен. Я же сказала, не открывать дейт. Биз ачып алдык да. Кимдики экен бул страница? Жармагүл дейт. Ушул кызды билем мен. Билесиңби? Анча эмес. Ошон үчүн закрытая страница турбайбы? Эй, Чопу! Дядя Ваня! Кел там. Опа, грибочки. Сау. Как вы? Вот. Вот точно не нашли же, украли же. Да ты запарил их. Где такое валяется? Да повсюду я иду, ну кто-то переезжал, мало ли, забыл, он стоит, я думаю, ну куда? Нет, нет, такое не валяется, дядя Ваня. Буштак, башка берчи, башка. О, жигиттер, батыраак күн кирип баратат. Эртерээк бөлүнөлү, баштайлы. Давай, давай. Бөлүнөлү? О. Кыргыздар качанга чейин бөлүнөлү ушинтип? Де. Тамаша, бөл давай. Чиришсе мендесиң, жүр. Так, копченый мендесиң. Так, Талас мендесиң. Так, топочка мендесиң. Балдар, эй, мен ойнай берейин. О, артык менде. Кандай сенде? Менде артык. Менде, сен албадың мына. Ала бер Марадонаны. Эмнеге алмак элем Марадонаны? Өзүң албадың, ала бер Марадонаны. Албайм Марадонаны уже. Адик меники. Артык менде. Анда келчи, келишебиз. Райл, Вайл, Тис. Тамаша, тамаша, тамаша. Райл, Вайл, Тис. От команды желтых и зеленых к команде Суюка физкульт. Привет! Мен кимге каршылам? Тур, бар, үйгө барчы. Мне трудно представлять, что он может. Подожди, время быстрее. Баса, силерге айтпай калган турбаймынбы? Менин окуям мына ушул жерден башталат. Суюкка көптөн бери жагып жүргөн кыз башка жигит менен туруптур. Эй, щегол, нарыраак ойночу. Суюкка щегол, энеңди урайын жана раз на раз деген сөздөр такыр жакшы эмес. Эй! Ким щегол? Э, сен щегол, эмне, раз раз чыгасыңбы? Эй, смело! Бергел! Давай! Смело! Ванчопа братандын мурашкаларына башка бирөө кол көтөрсө, братанга такыр жакчы эмес. Түшүндүң да, ким щегол экенин? Түшүндүң да? Завтра ответишь. Эмне? Завтра ответишь. Э, бүгүнкүнү эртеңкиге калтырба да сен, эй. Шакал. Өзүң шакал. Бүгүн Брюс Ли болуп турбайсызбы? Эмне болду, эй? Ну что, я тебе говорил, что за вчерашний ответишь, а? Ушул котлованда турабы? Ооба, ошол жака чакыргам. Азыр келет, көчө үчөө болчу. Экөөнү өзүм эле. Это они? Да, они меня побили. Эмне күлөсүңөр? Тишиңер пабалабы? Как зовут? Чопа. Ты знаешь, кто я такой? Я знаю, кто он. Мен сени тааныйм. Мен сизди биринчи жолу көрүп атам. Мен деген уккан жашоом менен жашабайм да, мен көргөн жашоом менен жашайм да. Сен достойно жегенсиң, кете беришиң керек болчу, бала. Мына могу брачкам болсо, көчө болсо, булар деген талпалап кетишиптир да, эми беспредел. Я еще раз спрашиваю. Ты знаешь, кто я такой? Ну, сейчас познакомимся. А, мындай серьезный турбайсыңар силер, э? Мен деле братанымды чакырайын анда, серьезный байкемди. Чалып алган телефон барбы? Бир звонок. Рахмат. Котел бы? Котел, котел. Эме, качып кетпейм, э? Кайрап келем. И ты ради этого меня сюда позвал? Они перед девушкой меня избили. Алло, братан, биякта мындай болуп атат да. Брачканы беспределге салып кетишиптир да. А мен сөзгөнү келсем, силердин сөзүңөр керек болуп атат, братан. Рахмат, братан. Азыр келишсин, сүйлөшөбүз. Ага чейин машинелерге отуруп тургула, э? Отура бергиле. Нормально, айтпадым беле нормально болот деп. Ооба. Күтөбүз азыр. Келсинчи азыр. Отура бергиле, отура бергиле. Чтоб не пропало, он вдохнет. Алоэ, лаванда, решетка, баланда. Растаман везде все свое возьмет. Приветствую тебя, Коммерс. Привет, Арс. Как так получается? Опять твои ребята следят, приходят за ними следы подчищать. Биздин чатагыбыз күтпөгөндөй бат жана оңой чечилди, анткени алар бири бирин тааныйт экен. Бирок ушуну менен баары бүттү деп жаңылыптырмын. Арс разборкага келгенден кийин эч качан куру кол кетпейт болчу. Мен башында рэкетти сетевой маркетинг менен окшоштурбадым беле, бирок азыр түшүндүм. Бриллиантовый братан Ванчопо эмес, Арс экен. Ассалам алейкум. Жана анын каалаган акчасы Ванчопонукунан бир топ айырмаланат экен. Бүттү да, братан, бүттү. Точно бүттүбү? Базар жок, братан, кыйынсың. Бирок жабыша кетсе, утулуп калмакпыз. Баары бүттү, бирок 10 000 сом табыш керек. 10 000 сом? Бизби? 10 000 сом. Сен Бас. Сен. Бас, бас, кет. Братан, кой тур. Неге 10 000? 10 000ди кантип табабыз? Я, смело эле го, райондогу брачкаларды грузить этебиз. Ойлоп койдуңбу сен уже? Кыйраттың, кыйрат. Алардан максимум 500 сом чыгат. Бирок кылады. Ашып кетсе 500. Серьезно эле дело кылайлы. Натуре. Мисалы, машина таба алабыз. Биздин райондо эмес, башка крутой кишинин машина. Үчүнчү райондон билесиңби? Бул жакта. Уккула. Менде идея бар. Колдон келет. Мощный идея. Салам алейкум, бул Талаптан, урматтуу. Бизге акча керек. Биздин жалбырайсыз, акча бериңиз. Давай, давай, давай. Мен сал. Батыраак. Эже, ушул элеби? Мен настроение кылбаңыз. Давай. Эй, быштак! Мой идеяң жаккан жок мага. Быштак дейби? Иә. Не дейсиз? Идеяң жаккан жок мага. Иә. Мага идеяң жаккан жок. Эмне кыласың? Анда өткөндөгүдөй эле кылалы, өткөндөгүдөй эле. Эми рисковать этебиз, бирок смело да, мына нормальный вариант. Өткөндө баягы суу экөөбүз чечип бербедик белек баягы? Ооба. Дөңгөлөк чечебиз. Давай. Кеттик, смело. Смело. Мына. Идеальный вариант кылбайбы? Мына карабайсыңбы, өзү эле айтып атат, мен алып кет, мен алып кет деп. Дөңгөлөктөр сүйлөмөк беле, сен койчу. Бул дөңгөлөктүн тилин билбегендеги эмне болуп атат? Сен негизинен эчтеке түшүнбөйсүң. Могу бир депутаттыкы явно. Депутат элдерден акча уурдайбы? Уурдайт. Биз элбизби? Элбиз. Эми биз уурдайлыбы? Анан эмне болуп атасың анан? Балдар, бир жаман нерсе болуп атам, жөн эле койбойлу. Дончик, мындыр боло бербейчи, биринчи жолу окуганбыз. Биринчи жолу болуп атат. Биринчи жолу болсо куттуктайм, туруп жактан эки жакта элдерди карап тур, тур. Ушатайынбы? Ышкырып кой, эси жок. Все, башта. Ышкырбачы, акча жок болот. Ошого ишенесиңби сен? Ооба. Азыр дөңгөлөк уурдайбызбы? Ооба. Акча болобу? Болот. Эмне болуп атасың анан? Тур, карап тур деп атам мен сага. Элдерди карап тур. Данчик, Что-то малдыраш болуп атам. Колуңду жуудуң беле? Монсең? Берчи, апап алайын. Койчу. Эмне кылып атасың, э? Типа биздин машинада. Жакшылап султан да биздин машина болсо. Суюк кана, э? Суюк кана. Билбейм. Суюк. Суюк. Эмне кылып атасың? Ачсам. Кантип кирдиң, э? Мен менен жүрсөң жоголбойсуң го. Бул эмне? Карачы, могу магнитоланы. Могуну сатсакчы, дөңгөлөктөрдүн деле кереги жок. Базар жок, канча турат могу? Чыгып көп турат да. Башың иштейт да? Конечно, конечно. Келе берчи. Өзүм кыла алам. Кылбайт белең анан? Колум карап кет, кыл, кылам, кыл, кыл өзүң эми. Көрдүңбү, айттым го, өзүм эле кылам. Жана эле кылбайт белең анан? Кылчы гана көрөйүн. Кылбагандан кийин кыйын болбойт. Кылчы гана көрөйүн. Чыкпай атпай. Э, берчи. Берчи. Көтөр отвертканы. Өзүң көтөр. Сен көтөр. Сен түшүнбөдүң. Көтөр деп атам. Ах! Көтөрө албадым. Ал. Алам. Ал. Чык болуп. Эй, Буштак. Мэ, бул көп акча да, эй. Мунун баарын эмне кылабыз? Үнүңө эмне болду, үнүңө? Билбейм. Эй, алабыз могул акчаны. Эй, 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 отурчу. Жашооңдо ушунча акча көрдүң беле? Ооба, көргөм. Качан? Азыр. Эй, алыш керек муну. Алабыз. Алабыз. Батыраак, мен кеттим. Сен жогору чыгар. Балдарга айт, батыраак кеттик. Отвертканы тап алай. Биз бүттүк. Эй, копченый, болбой, болбой. Эй, балдар, эмне болду? Түш акын. Эч ким көргөн жокпу? Жок. Эч ким көргөн жокпу? Жок. Точно? Дөңгөлөк кана? Эмне кыласың? Эмне кыласың? Дөңгөлөк албадык. Дөңгөлөк ал. Азыр көрөсүң. Зато муну таба албадыкпы? Эй, барсетка. Барсетка. Барсетка көрдүңбү? Ичинде эмне бар дебейсиңби? Мына карасаңыз. Хаба. Мына, эй, мына. Болду, мына. Эй, жыттап эле койдум. Э, балдар, ордунан оп колчу, биздики эмес го. Анда бар, өзүң алып бар. Не? Бар. Эй, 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 жүндүсүң го? Туура эмес го. Эй, калай туура эмес? Келдиңби? Алдыңбы? Болду да. Тапкан тапалак иш. Эй, артка жол жок. Бул биздики. Биз бактылуубуз. Баарыбызга жетет. Акча деген кагаз болуп калса бир аз. Данчик болсо мага болчу. Бас, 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 бас. Э, Данчик. Артын карабай ноги бердиң го. Корктум да мен. Коркпо да, биз турбайбызбы? Биринчи жолу барып бердим. Тотчу кесип болсун. Коркуп калыптыр. Э, могу акчаны бөлүшөбүз да. Ким эмне кылат сен? Сен эмне кыласың? Мен лично катал алам го. Сенчи? Гүлүк ат алам го. Сенчи? Жанараны ашарга эмес, ресторанга чакырам го. Эй, эмнени ойлонуп атсың, э? Эй, Муштак. Э, жөн эле, жөн эле. Эй, айтпайсың. Жөн эле, болду, болду. Сенчи, Данчик? Мен могу акчанын ордуна коюп коймокмун. Э, болду мой, кечке кармап алат балдар биз. Тийбейт эч ким, болмойчу. Өткөн ишке өкүнбө, өлгөн итке өкүрбө дейт. Бас, чогуу эле кетип баратпайбы. Коркпочу, бас, бас. Анан биз ит болбосок эле болду. Э, болбойт. Данчик, мандраж. Маған, эй, биз менен жүргөндө. Азыр братанга алып барабыз, чечет спокойно. Конечно. Коркпой эле кой. Салам алейкум, братан. Э, жигиттер, кандайсыңар? Э, братан. Биз биякта чоң иштерди бүтүрүп жүрсөк, оюнчук ойнойсуң го. Кайсы чоң жумуштарды? Оба. Эмне бул? Бул барсетка. Эмне барсетка? Ачыла элек сандыкта бучула элек кундуз бар. Койчу. Ооба да. Ичин көрүнө да. Эмне билдирип жүрөң? Сен акчасын тапма. Эй, эмне бул? Акча. Эмне акча бул? Силер эмне, мектептин ремонттун акчасын алып алдыңарбы? Же эмне, сени сүннөткө отурушту? Жумуртка кууруп бербей атса, кийик атасыңар го силер. Эмне акча бул? Таап алдык, братан. Чын абай. Чын эле акчабы? Чын. Таап алдык, кадимкидей эле таап алдык. Каяктан таап? Биз, короче, дөңгөлөк уурдаган барганбыз да. Кайра апарып коюп коесуң жерде. Кай, ордунабы? Ордуна койсо апар. Бөлүшпөйсүзбү? Бөлүшпөйбүз. Балдар, айтпадым беле, ушу коюп коелу. А силер болсо оюңарда бактылуу болуп жүрөсүңөр да, өзүнчө эле баардыгын алып алгансыңар, тиги ат минип жүрөт болуш керек такыр эле. Бар, коюп койгула. Жок, атсаң, барсаң. Барсаң. Ордуна коюп коелу. Азыр бас бар чакта муну дагы. Алар урдагандан кийинчи, билесиздер, мен учеттон буяка келишет, издешет, бүт баарын издейт. Муну өзү кат коюш керек. Муну бияка каткан болбойт. Башка жака барып көмүп салыш керек. Братан, бөлүшпөйбүзбү эмне муну? Жок, бөлүшкөндө деген эртең эле кармап алат, бияка эле келет да. Мен кармаса, баарыңарды карайт артыман. Анан өрчө биз бир жака барып катып туралы, көмүп салалы. Көмүп салалы. Анан баары тынчыганда, анан алып чыгып жашап кетебиз. Качан тынчыйт? Эми ээси табылбай, эч ким чыкпаса, шум болбосо, анан барып алып алабыз. Кайдан билем эми, баары тынчыганда да. Жигиттер, ошондуктан азыр барабыз, бир жерге катып коебуз, болду. Давай, күрөктөрдү алгыла. Кичине болбойлу хотя бы. Кичине дагы албайсың. Бас. Балдар, балакайлар, балмуздактар. Ошентип анан мектепти бүтүп атасыңар. Мектептен кийин эмне кыласыңар? Мен финансистке тапшырам. Буюрса. Сенчи, Мыштак? Юрфакка тапшырам. Юридический. Так, чуток сага дагы бир жыл бар, э? Копченый, сенчи? Мен, братан, сельхозго тапшырам го. Ветеринар болосуң ба? Жок, мал доктур, братан. Экөө бир эле. Анан ошолорго тапшырып алып, анан райондо кайра жалгыз калып турбаймынбы, э? Тапшырып алып эмне кыласыңар? Мисалы, сен мына финанске тапшырып ким болосуң анан? Бизнесмен бол. Бизнесмен? Оо. Сен мына бизнести ачып алып отурганда, мына мен сыяктуулар, мына биз сыяктуулар келет дагы, налогко салып, сенден акча алат. Сен ким болосуң ошондо? Адвокат. Адвокат, адвокат. Адвокаттар мына биз сыяктууларды актайт да. Актайсыңар, биз силерге акча төлөп беребиз, силер болсо бизди чыгарасыңар. Ушундай. Ошондо движение кылып эле райондо жүрүш керек турбайбы? А жок, сен мал доктур бол. Братан, бүттүм. Аз бүттүңбү? О. Мына могу бактын тушунда бери 40 кадам таштадык. Ушул жерге көмөбүз. Кел. Алып кел. Братан, көмбөй эле колчу. Алып кел, алып кел, алып кел. Алып калабызбы? Тиги арызга бере турган акчаны алып калалы да, э? Э? Алып калалы? Оо. Же дагы бир машина тонойсуң. Алып калалы, э? Так. Братан, өзүбүзгө деле алып калалычы. Пыштак, пыштак. Так, бул жерден 10 000 алдык. Эми, жигиттер, эми ушунча бар болгондон кийин баарыңарга 1000 сомдон кармагыла. Базар жок. Кармагыла, 1000 сомдон. Суюк, сен албайсың. Кандайчы, эмнеге? Могу косяктын баары, могу проблема, понттун баары сен үчүн болуп атабы? Өзүң косягыңды сезип, туйгандай бол. Түшүнгөндөй бол. Көм? Акчам ой, байкуш акчам ой. Таанышканыбызга бир эле күн болду. Жапжаш бойдон, жапжаш бойдон кетип атат. Нормально да көрбөй калдым да сени. Эми качан көрөм? Тамашамы? Тамаша. Болду да, бүттү да. Болду? Тайдык мында. Тайдык. Кеттик. Ким каякка? Бадамам го, братан. Сенчи, братан? Же бүгүн базага барбайм го дейм. Мен бүгүн үйгө эле барам. Кой, давай айтсам, эртең. А, братан. Мен, короче, эртең барып, базарга барып кийинем. 300 сомду выпускнойго калтырып коем, калганына кийинем. Ушул акчага черный касса ойногойлубу? Анда меникинен баштайлы да, менин үйүмөн. Сенде 1000 сом жок болсо эле баштай берели сеникинен. Эстетпечи. Балдар, эме, сумканы унутуп калыптырмын тиякта. Данчик. Братан. Эмне кылып жүрөсүң биякта? Мен сумкамды унутуп калыптырмын. Жалгыз элесиңби? Ооба, балдар кеткен. Мен муну алып кеткен. Бул бияктан алып чыгып башка жака эле эмне керек болот да. Эй, Данчик, сен мына балдар менен кыймылдап атпайсыңбы? Район дегендин баарын түшүнүп атасың, красавчик. Мен сага ушуну көптөн бери айтайын деп жүргөм да. Ушундай эле кылып жүрүп, эркек болуш керек да, туурабы, Данчик? Эркек болуш керек. Туура. Ошол. Айткан сөзгө туруп, туурабы, Данчик? Ошол. Анан могул жөнүндө унчукпай эле кой, макулбу? Алар айтпай эле кой. Макулбу? Макул, братан, ооба. Э? Красавчик, эй, эй, красавчик. Ушундай эле двигаться этиш керек, макулбу? Макул. Данчик, красавчик. Все, давай эми. Үйгө? Ооба, үйгө эле. Мен кеттим. Унчукпай эле кой, макулбу? Айтпайм, братан. Спокойнее. Соблюдайте закон перемирия. Работай. Ассаламу алейкум, братан. Салам, салам. Баягы 10 000 сом. Красава. Что, закопали? Эмнени закопали? Закопали понт, говорю. А, конечно, братан. Кстати, недавно у коммерса машину скрыли на районе. Коммерс, а, баягы, э. Помнишь, были же понтишки. Ага. Эми райондо ар кандай шпандар көп, жиндилер көп да. Табышып турбайбы? Да, там говорят, суюк какой-то. Братан. Магнитола, зыңк, Япония. Аты ушундай экен, э? Суюк. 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 Жок, аты ушундай туурабы, э? Да я думаю, что и коммерс сам справится. У него же щупальца длинные. Эй, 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 эй! Эй! Эй, өзүң. Эмне болду? Эмне болду? Эмне болду? Индийский кино болду, братан. Акчалар жок баягы. Ээлери табылыптыр. Барсак, жок. Биз экенибизди билет. Суюк алып алып, менден көрүп атат ошону. Кандай суюк алып? Ана мен алдымбы? А сен албаганда ким алат? Эй, сен алдың. Сен алдың. Бул жерде бар, ар бирибиз алышыбыз мүмкүн ошону керек болсо. Жана акчабы? Ооба, акча. Ушунча ушундан чыгышып атасыңар эмне? Э, 15 тыйын эмес да, братан, ал эми, көп акча. Акча эле. Чечебиз аны, эмне болуп атасыңар? Азыр мен келем. Койчу. Тарт колду, тарт. Суюк коюлачы. Болду, Эс алдым, болду, эс алдым. мен деле. Болду. Сен, суюк, башынан эле ушундайсың. Кандай элем? Магнитоланы сен алып туруп, анан бизге айтпай сатып ийдиң беле? Э, саргайган мыштак. Э, Өлүп кетейин, мен алган сен жок. Аягың суюк, башынан эле аягың суюк. Өлүп кетейин, алган жок. Эми өлбөй эле кой, өлбөй эле кой. Мен деле өлүп кетейин анда. Кулагымды сынып калсын эшик алып. Так эле сындык сен. Экинчи кулагың сынып калсын мейли. Сен, и, сен алдың беле? Э, жигиттер, жакшылык көрбөй калбайм, мен алган эмесмин. Сен алдың беле? Мен алган жокмун. Точно? Точно. Нан урсун. Нан урбайт. Алган эмесмин. Точно? Точно. Мен да алган эмесмин. Эгерде ошол жерде баардыгыңар алган болбосоңор, баарыбыз ак экенбиз ушунчалык эле. Мисалы үчүн, мен өзүмдү каргайлабайм. Смело каргайбыз. Давай, давай, смело. Ким, вставай, кел, давай. Жигиттер, акча жок реально. Кана акча? Братан, поздний зажиганиесиң го сен, я. Жанатан бери эмнени чечип атабыз биз? Эй, жигиттер, мен силерге серьезно айтып атам. Акча билесиңер кимдики? Ал коммерстики. Ал болсо биздекини билет, ал болсо бериш керек кайрадан. Кимде ана? Биз биякта оюн ойногон жокпуз, братан, чечип атабыз ошону. Мына балдардын баары эч ким албаптыр. Азыр каргайбыз. Ким ошо каргышка чыдабай кетсе, демек ошол алган болот. Смело, смело, смело. Башта, копченый. Эй, акчаны ким алган болсо, буту чирип кетсин. Ошондой. Братан, кой тур, эй. Геморрой болсун ошо. Ошондой болсун. Көзү көрбөй калсын. Сокур болуп калсын. Достору жок калсын. Жесткийрээк айтсаң мындай. Достору жок калсын. Өмүр бою достору жок болуп калсын. Өмүр бою достору жок. Импотент болуп калсын. Айтканың келсин. Отсаң, отсаң. Могу да жардам бермек белем, ушундан анан бирдеме болуп калмак беле. Кое турула эми. Ушу менен бирдеме болуп талып калмак белең акчаны. Оозуңардан калып эле жаман сөздөр чыгат. Жигиттер, мындай эле айтып калчы ана, кимде акча? Я, кимде? Сендеби акча? Алган эмесмин. Жок, сендеби? Жок. Сен ушундай элең. Кандай эле? Кандай эле? Кандай элең сен? Кандай эле? Я, Кандай? Данчик, может, сен алгансың, я. Сен алгансың. Өзүң эле айтып бербейсиңби андан көрө? Опа! Эмнени айтып берет экенмин? Баягыны айтып берчи. Кой турчу, кандайча? Эмне, ортоңордо бирдеме бар бизге бир. Эмнени айтып берет экенмин, Данчик? Балдар, Ванчоп алган акчаны. Мына? Мына? Жок, сен билем айткансың, унчукпа балдарга деп. Бирок могу балдар кырылышып атат азыр. Бири бирин жеп жутайын аз калды азыр эле. Көрдүң го өзүң эле. Сен албадың баягыны. Туурабы? Анан монтип балдар кырылышып атса, сен унчукпай турганыңчы, крысалыкка жатат. Э, братан, братан, братан. Оозуң кара, бала. Ошондо сен алдың беле акчаларды, э? Ошондо сен алдың беле, кырылдык коюп турасың ушинтип, э? Мен сенден мындайды күткөн эмесмин. Өзүң карап алчы, сен канчадасың? Сенин тең туштарыңчы иштеп жүрөт, үй бүлөлөрү менен жүрөт. А сен болсоң могу жаш балдар менен жүрөсүң. Болгондо дагычы могу жаш балдар жакшынакай балдар. А сен буларды бузуп атасың. Өзүңө окшоштуруп калтырайын деп атасың да, э? Эми күткөн эмесмин мындай. Данчик. Анда дагычы, эгерде атаң тирүү болсочу, муну көрүп эмне демек эле? Жигиттер, мындай да, уксаңар мени. Кандай да? Кандай да? Мени уксаңар. Братан, укпадыкпы баарын? Көрбөдүк, билбедик. Эй, бир касар, бир касар. Жигиттер. Эй! Жигиттер атам. Не-не, я оплачу. Не каждый день встречаемся. Я тебя позвал, потому что в последнее время в моей жизни происходят разные случайности. И что ты хочешь этим сказать? Помнишь того чувака? Зацепка с автомагнитолой. Он оказался братишкой Ванчопа. А ты за него впрягался. Я не понял. Ты что, мне предъявить хочешь? Учти, не я это сказал. Ты сам это сказал. Хочу, чтобы ты решил эту проблему. Это раз. А нам? А нам банан. Во-первых, ты эту проблему решишь. Во-вторых, это деньги, которые пропали. Это непростые деньги. Необычные. За 200 штук я бы с тобой базарить не стал бы. Я не такой человек, Карс. Необычный дейсің? О, Адым. Это вещдок. Это вещдок задержания одного очень влиятельного человека. Если они всплывут, его могут посадить. Ну, вещдок пропал же. Че ты очкуешь тогда? Я очкую, потому что мне было приказано эти деньги отмыть в другой стране. А если они всплывут в нашей стране, эти якобы утилизированные деньги, ты понимаешь, что со мной может произойти? Ты понимаешь, с какими людьми я работаю? Утилизированные, говоришь? Якобы утилизированные. Они меченые. Меченые? Да. Все очень просто. Сейчас деньги собираются метят, вот ультрафиолет. Вот купюра. Смотри. Включаю. Провожу. Чё, за идиота держишь, сука? Посмотри, что там. Тут закрыто. Продается еще. Закрыто? Да. Никого нету. Кого нету, говоришь? Он здесь в основном тусил. Свалил, сука, походу, с города. Пацанчик, салам алейкум. Здесь учишься? А вот здесь. Жок, мен. Возьму, можно блядь. Я хочу знать, где Ванчопа. Танчик, коркпо. Коркпо, коркпо, нормально, коркпо. Мен билбейм. Байке. Акча каякта? Билбейбиз, аман, братан, билбейбиз. Танчик, коркпо. Где деньги? Билбейт ал. Билбейм. Братан, билбейбиз деп атасың го, братан, тийбе суюкка, э. Братан, бул жинби, э, братан. Акча каякта? Билбейм. Теп, чап, смело, бирок билбейм. Кандайча билбейм? Суюк. Акча деген кара. Ал калса берет. Эми сен. Эмне мен? Сөзгө койбойсуң. Котур, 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 братан, котур, котур, котур. Эмне болду? Мурдуң кутушуп атат. Эй, болду, болду, эй. Акча кана деп? Банкта. Кайсы банкта? Кайсы акча? Эй, болду, болду. Чап, ий, чап, чап. Бүгүн чап, эртең өлтүрөсүң да, э? Ий, эй, өлтүр. Тийбе балдарга. Э, братан, болду, чей, каккылай бербей. Опа! Какие люди. Акчабы? Мына акча. Братишка, подойди-ка. Ну чё, пацанчики, умеете вы людей подставлять? Мы тут немного перенервничали. Ну как косяк замазать, вы знаете? С пацанчиков по пятере, с тебя десятка. Понял? Түшүнгөн жокмун. Акчаны бербедикпи? Закопали же. Эмне дейсиң? Акчаны ал. Биз сага эч нерсе карыз эмеспиз. Балдарды кое бер, биз кеттик. Ты чё такой дерзкий? Эмне? Балдарыңдын алдында керсейип атасыңбы? Повтори, что ты сказал. Закопали. Эй. Эмне дейсиң? Ну чё, тебя перед твоими братишками опустить? Или мне тебя перед твоими ребятами? Беспредельщик. Таштала калбай. Эркекче эле чабышпайсыңбы? Өзүң айтчу эмес беле? Биз беспредельщик эмеспиз. Биз башка мафияларда эмеспиз, башка бандаларда эмеспиз деп. Биз эркекпиз деп. Толпа үчүн, район үчүн, шаар үчүн тургандай ушундай болот деп. А сен деле ошондой турбайсыңбы? Беспредельщик. Карышкырбыз деп коет. Карышкыр эмессиң сен. Сен шакалсың, уктуңбу? Болду, болду. Жүргүлө, кеттик. Кете берсин. У нас есть дела поважнее. Сейчас коммерс приедет. А, жигиттер, жигиттер. Жигиттин гүлдөрү, жигиттин одуванчиктери, календулалары. Приветствую, Арс. Вот бабки. Красава, Арс. Сказал 2 дня. Через 2 дня деньги принес. Силерге айтар сөзүм бар. Баягы акчаны мен алгам чын эле. Мен алгам. Эми силерди пацан көрүп, уурдалган акчаны дагы бирөө уурдап, анан силер уурдап, мен да алып койдум. Эми силер го эми жак бияка кетесиңер окуудан кийин. Мен жалгыз калам кайра, анан бир өзүмө бир движ болсун деп ойлогом да. Ошол. Анан акчаны мен бир жерге катып койгом. Баягы передрягадан кийин кайра алып келейин дегем да. Келсем, жок. Жигиттер, акча жок реально. Кана акча? Ошол, токтосоңор. Кантсе дагы ошол акчаны силерге айтпай, эркекчилик эмес болуп кеткен үчүн силерден кечирим сурайм. Тиги, братан, бүгүн алып келген акча кайсы жактан? Башка го. Металлобазаны саткан. Ты чё, Арс? За лоха меня держишь, что ли? Ты чё, коммерс? Эй. Где мои деньги? Металлобазаны? Эми канча чыкса, ошону алып бардым да, эми кайсы акчаны алып бармак? Болду, жумуш жокпу анан? Жок. Официально безработный ошондо, бизге окшоп, э? Ооба, чаканчик, бизнесчик жок. Ошол. Анан эми мен мындайча айтканда, чын эле силерди өзүм сыяктуу кылайын дегем. Буга чейин, билесиңер, өзүмдүн текин туштарым бар болчу, алар кеткен. Райондо мен жалгыз калгам. Анан силер өстүңөр. Силер менен чогуу движ кылдым. Анан силерди өзүмө окшош кылып калтырып коеюн деген болчумун да. Бирок анткен туура эмес экен. Сен ким болгон деп эле? Бизнесмен. Бизнесмен? Бизнесмен бол, бизнес ач. Жок, братан, бизнесмен болбойм го. И? Сен деле берип кыстырып кетсин акчамдын баарын. А сен охрана кой, зарплата бер аларга. Сен ким болуп аттың? Адвокат. Адвокат бол. Жок, болгум келбей калды. Бизге окшогон хулиган чалыш балдарды, бандиттерди актагым келген жок. Эми туура эмес иш кылгандарчы, бандиттер акыр аягы өзүнүн жазасын тартат да. Ну вот и все. Арс. Эй, эй, эй. А кээ бирлер жөндөн жөн эле чалып кетип атпайбы, күнөөлүү эместерчи, ошолорду акташ керек, акыйкат үчүн иштейсиң да. Братан, мен чечтим, мен сендей эле болом. Жок, ай, сен же ветеринар бол, же мал доктур бол. Бас, кеттик. Выпускнойлор калып аткан жигиттер, э. Э, жигиттер, выпускнойго барайлыбы? Кеч болуп калган жокпу? Э, жетишебиз, как раз азыр барганда дискотека болуп аткан болду. Э, нормально эле болот, кеттик. Эй, мен мына өзүм выпускнойго келе согуп атып барбай калгам. Баргыла выпускнойго, көрүш керек анын баарын. Э, братан, э, кеттик биз менен. Э, жок, ай. Э, кеттик. Жок. Чардагыла, жигиттер, бар, жөнөнгүлө. Жанара, эртең саат 5те эмне кыласың? Сен ашарыңа барам да. Сиз баягыда сурап атпадыңар беле, силерге ким керек деп кабинеттен, ошол жооп берип коеюн, сиз. Сиз бирөөнүн байкеси болосузбу? А, жок, мен бирөөнүн байкеси эмесмин, мен бешөөнүн байкесимин. Бешөөнүн? Бешөөнүн. Бийлебейлиби? Макул. Чолпон. Каныкей. Өзүм жөнүндө айтып кетейин. Эсиңердеби, ар бир класста акылдуу, ачык, өзүнө ишенген жигит бар. Мына азыр ошол жигит менмин. Мен бир нерсени түшүндүм: биринчи кадам кылбасаң, жашоодо эч кандай өзгөрүш болбойт. Ой, че, копченый. Ак кар. Эмне бул, эмне? Шампанское, братан. Шампанский? Детский, детский. А, детскийби? А, сен анан детский шампанский ичип, не по детски эс алып. Жигиттер, ха кой, хихихи кой, жашоо жашоо, бирок силерде бүгүн выпускной. Куттуктайм, жигиттер. Эми бул жерде чогулбай калып турбайбызбы, э? О, сатылбадыбы? Эми, братан, эмне кыласыңар эми? Менби? Жашайм. Жумуш табыш керек, иштеш керек, акча чогултам, үйлөнөм. Үйлөнбөсөм, тапшырам, окуйм. Ата эле эмне дейт? Ошентип мектепти бүттүк, э? Биз уже районовский болбой калдык да, э? Эмнеге? Эми бүттүк да. Э, районовский болуу бул профессия эмес. Бул жашоонун стили дагы эмес. Районовский болуу бул эркекчиликтин пайдубалы. Каяка барып жашап алсаң дагы, жайлансаң дагы, жумушта иштесең да, каякта жүрбөсөң да, эркек болуш керек да, туурабы? Туура, ооба. Эркек болуш керек. Ошондуктан силер өмүр бою районовскийсиңер. Ошон үчүн сенден 400, сенден 300, сенден 200, сенден 100. Давайте, тапкыла, давай, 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 давай. Братан. Э, чё, эй? Чё, эй? Смотри. Дядя Все Вань? чисто, ничего не крадено. Ну там стояла в поле лет 5, вот припер. Дядь Вань? Килограмм 300 точно. Дядя Вань, здорово. Здорово. А вы че это, под трактор попали? Точно не крали? Да стопудово, я тебе отвечаю. Беру. Кило... У меня сдачи нет. Да не надо, вот 1000 пусть будет. Я пошел? Да, давай, дядя Вань, Всё? давай. Да. Давай, дядя Вань. Э, братан? Жене что-нибудь купите. Братан. Штуку, братан. Эмне, темир албай калбадыкпы биз? Жабылбады беле? Бери келсеңер. Эмне болду? Бери келсеңер. Эй! Көчөнүн балдары үйгө эрте кайтышат, чыпалагын тийгизсең, апасына айтышат. Көчөнүн балдары мурда мындай болчу эмес, биздин кезде жигиттердин көзүнө жаш толчу эмес. Көчөнүн балдары үйгө эрте кайтышат, чыпалагын тийгизсең, апасына айтышат. Көчөнүн балдары мурда мындай болчу эмес, биздин кезде жигиттердин көзүнө жаш толчу эмес. Көчөнүн балдары биздин кезде саламдашып өтчү, жигиттерди эмес, кыздарды өпчү. Калпын айткан жигит көз жашын төкчү. Азыр эми көп убакыт өттү, адамдардын намыздары чөктү. Салам жигиттерге, көргөн көптү, азыркылар көрдү го бөлөктү. Арыздарды калтырып жүрүшөт, азыр акыйкатка каткырып күлүшөт. Чыныгы достукту жек көрүшөт, азыр пайдалуу, пайдасыз деп бөлүшөт. Мен айтам көзүмө көрүнгөн кепти, түшүнгөн инсанга сөздөрүм жетти. Калыстап айтамын алган милдетти, каршылар карабан нанымды жептир. Көчөнүн балдары үйгө эрте кайтышат, чыпалагын тийгизсең, апасына айтышат.